Гөз карандысыз мамлекеттер шериктештигине кирген өлкөлөрдүн кызматташтыгын тереңдетүү талкууланат. КМШнын өлкө башчылар кеңешинин кезектеги жыйыны Москвада өтөт. Ага катышуу үчүн Садыр Жапаров Россияга барды. Внуково эки эл аралык аэропортунан президентти Россиянын тышкы иштер министринин орун басары тосуп алды. КМШнын өлкө башчылар кеңешинин жыйынында соода экономикалык кызматташтыкты тереңдетүү боюнча сөз болоор айтылды. Кыргызстандын шериктеш өлкөлөр менен товар айлантуусу былтыр 5 миллиард 400 миллион долларды түзгөн. 2023 жылы Кыргызстандын тышкы соодасынын 34% КМШ өлкөлөрүнө туура келген. Ушул жылдын 7 айында болсо өлкөнүн жалпы соодасынын 32,6% КМШ менен жүргүзүлгөн. Жыл башынан бери КМШ өлкөлөрүнүн ичинен Өзбекстан менен товар айлантуу 15%, Түркмөнстан менен 27,7%, Азербайжан менен 19% жогорулаган. Казакстан, Беларусь, Россия, Армения менен сооданын көлөмү мурункуга караганда төмөндөгөн. Кыргызстан шериктештикке кирген мамлекеттерге жашылча жемиштерди, эт, мал, сүт азыктарын, желим буюмдарды, кийим кечектерди, айнек, цемент экспорт кылат. Ал эми азык-түлүк товарларын, мунай, газ, ар кандай жабдууларды жана тетиктерди импорттойт. 2024 жылдын 7 айына карасак, азыркы учурда 2 миллиард 800 миллион доллардын тегереги болгон товар жүргүзүбүз. Жалпысынан 19-23 жылдын алкагында биздин товар жүргүртүүбүз КМШ өлкөлөрү менен 1,7 эсе көбөйгөн. Анын ичинде экспорт 1,8, импорт 1,6 эсе көбөйгөн. КМШ өлкөлөрүнүн ичинен Россия жана Казакстан менен товар айлантуунун көлөмү көбүрөөк. Алсак, былтыр Россия менен 3 миллиард доллардан ашуун суммага соода сатык жүргүзүлгөн. Товар оборот боюнча биринчи орунда турат эми Россия. Бүгүнкү күндө Кыргызстандан айыл чарба жана тамак аш, жеңил өнөр жай продукциялар боюнча экспортолойт ал жакка. Импорттогон продукциянын ичинде жанакына сырьевой товарлар айтып койсок болот. Жанак мунай продукциясы СНГ мамлекеттеринин арасында негизги кайра эле биздин кошуна мамлекеттер эң негизги базарларыбыз бул Казакстан менен Өзбекстан. Соода экономикалык кызматташтыктан сырткары КМШ саммитинде парламенттер аралык ассамблеянын кызматташтыгын чыңдоо жана маданий гуманитардык алака дагы талкууланмакчы. Лидерлер Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 80 жылдыгына байланыштуу шериктештиктин элине жана дүйнө коомчулугуна кайрылуу кабылаларын КМШнын аткаруу комитети жарыялады. Кыргызстан КМШ өлкөлөрү менен билим, илим жаатында кызматташып келет. Алака эки жана көп тараптуу документтердин алкагында ишке ашырылат. 1997 жылы КМШнын бирдиктүү билим берүү мейкиндигин түзүү боюнча макулдашууга кол коюлган. КМШ өлкөлөрүндөгү дипломдор Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан таанылат. Ошондой эле бизде билим алган ошо КМШ мамлекеттериндеги башка өлкөнүн студенттеринин алган билимдери дагы башка өлкөлөр тарабынан таанылат да. Москвада маданий-гуманитардык, соода-экономикалык кызматташтыкты кеңейтүүгө жана бекемдөөгө багытталган бир катар документтерге кол коюулары айтылды. Ошондой эле 2025 жылы шериктештикке төрагалык кылуу боюнча чечим кабыл алынат. Баса быйыл Орусия төрагалык кылууда. 2023 жылы Кыргызстан төрагалыкты аркалап, уюмдун ишмердүүлүгүнүн натыйжалуулугун жогорулатууга, шериктештиктин мейкиндигинде интеграциялык процесстерди тереңдетүүгө күчүн жумшаган. Кыргызстан 80 ашык иш-чара уюштурган. Жазгүл Сейдахматова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.